Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мына Кенжегүл эжебизди бүгүн консультация, мына жүрөктүн врачы менен текшерилип, Кудай буюрса, баары жакшы дейт. Дарыларды, керектүү дарыларды жаздырдык. Кудай буюрса, эртең Кыргызстанга учушат. Аллахым буюрса, жакшы. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар, амансыздарбы? Сиздер менен жакшы жаңылык менен бөлүшкөнү жатабыз. Кенжегүл эжебиз Кыргызстанга кетип жатат. Кимде ким жардам бергендерге Аллах ыраазы болсун чоң. Кудай буюрса, мына Кенжегүл эженин эжеси. Кенжегүл эже. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Рахмат сиздерге. Ушунчалык кайдыгер карабай, менин сиңдиме дагы ушундай кол жардам бердиңиздер. Жараткан өзү ыраазы болсун. Дагы ошо биздин ошо Кыргызстанда бизди ошо колдоп, кыргыз элибиз үчүн иштеп, жардам берип жүргөн ошо Жаныбекке ыраазычылык келтиребиз. Аны менен кошо бирге мынау неме, Галайга, Кунитке дагы ыраазычылык келтиребиз. Ушул жердин врачтарына, бүт баардыгына ыраазычылык келтиребиз. Чоң рахмат. Аман эсен жетип алыңыздар, Кенжегүл эже. Жакшы болуп, Кудай буюрса, тойлордо, жакшылыктарда кыргыз элиме видеолор чыгарып туралы. Колдогондорго чоң рахмат. Лайктан басып, комментарий жазып кеттиңиздер, чоң рахмат. Мына Кыргызстанга узатып жатабыз.